Ош шаарында 3 жаштан 13 жашка чейинки эмгекчил балдар экологияны сактап, жаратылышка аяр мамиле кылуу максатында өздөрү жашап жаткан көп кабаттуу үйдүн алдына гүл бакча өстүрүшкөн. Учурда бакчасы гүлдөп, балдардын эмгеги үзүрүн берип турганчак. Бул кооздукту өлкө башчысы Садыр Жапаровго дагы көрсөткүсү келген балдар биздин телеканал аркылуу президентке кайрылуу жолдоп, бакчасына келип кетүүсүн өтүнүүдө. Бұл қораз гүлі мен бұнардан жақшы орам, мен бұғадайым асы қойып тұрам. Умар 3 жашта бакчадан келгенден кийин ал жасай турган эң негизги иштердин бири кородогу жеке өзүнө арналган короз гүлүнө суу куюп, ага кам көрүү. Урматтуу Садыр Жапаров, биз сизди жакшы көрөбүз, биз сизди конокко чакырабыз. Бул жай Ош шаарынын Уркия Салиева көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн алдындагы чакан гүлзар. Балдардын эмгеги экендигине көпчүлүк ишене бербейт. Бирок бул чындык. 3 жаштан 13 жашка чейинки ар бир баланын энчилүү гүлү, дарагы бар. Батышкан аппак гүл бар, аты гортензия. Бул гүл сууну аябай жакшы көрөт. Жаратылыш бул жашоо, жаратылыш бул өсүмдүктөр, бактарактар, гүлдөр. Жаратылыш бул биз дем алып жаткан аба, ичип жаткан суу жана өмүр. Андыктан айлана чөйрөнү таза сактап, жаратылышыбызга камкор болушубуз керек. Кородо 40тан ашуун гүлдүн түрү, дарактар болуп, жалпысынан 1000 түп өсүмдүк бар. Балдарды стресске чагылдырбай тарбиялоо долбоорунун алкагында эгилип, балдар менен бирге каралат. Бул өз кезегинде балдарды айлана чөйрөнү таанууга, экологияны сүйүүгө, ананда эмгекчилдикке үйрөтүп жатат дешет. Үйдө да гүлдү багам, баштап турган гүлдөрдү карагым керек. Балдарым бир кыйла өзгөрүштү. Гүлдөрдү үзбеш керек экен, караш керек экен деп күндө эрте чыкканга аракет кылат. Гүлдөрдү карайын, эч ким тийбедиби, эч ким үзбөдүбү деп өздөрүнүкүн карап, бул менин гүлүм, бул аты короз гүлү дейт, бул башка гүлү деп аттарын айтып, эч ким тийбептир, суу куюшум керек экен даярданып. Ошентип киришет үйгө. Чындыгында эле биздин кородогу балдар гүлдөрдүн баардыгын тең мынакей аттарын билишет, өздөрү сугарышат, кечинде тура алып өздөрү сугарат, өздөрү деген мындай мисалы кара топурак келгенде кара топуракты ушундай кылып питание беребиз деп балдарга деп алар гүлдөрдү тамак беребиз дейт, чөптөрдү жулушат, өздөрү карашат, тейлебейт. Мынакей көрүп турасыңар да, гүлдөрдүн баардыгы тең эле биздин кородо ачык турат да. Бирок биздин кородо аябай көп балдар жашайт, бирок ошого карабастан бир дагы балдар гүлдөрдү үзүп, гүлдөрдү тейлебейт да. Чындыгында эле биздин кородо абдан тартиптүү балдар жашайт. Ушундай тартиптүү ата-энелер дагы абдан жакшынакай тарбия берет. Негизи мындай кооздукту, сулуулукту, жаратылышты сүйгөн биздин кородо балдар жашайт. Ошондуктан дагы мынакей ушундай ой келди. Биз тынчтыкта жашайбыз. Биз тазалыкта жашайбыз, жана тазалыкты жакшы көрөбүз. Биз достукта жашайбыз. Эмгек ийгиликтүү кылат. Биз ынтымактуу жашайбыз. Белгилей кетсек, бул кородо кыргыз, өзбек, орус, татар жана башка көп улуттун өкүлдөрү бар. Балдарды тартипке чакыруу үчүн мотивация болуш керек деген ата-энелер. Аларга эгер гүлдөрдү жакшы карап, урушпай ынтымакта болсоңор, президент келип гүлдөрүңөрдү көрүп кетет деп коюшкан. Учурда бакча гүлдөп, балдар күн санап президентти күтүп турган чагы. Менин атым Ислам, мен 7 жаштамын. Бул чоң чынар теректин аябай жалбырактары көп. Урматтуу Садыр Жапаров, сиз бизге келиңиз, биз сизге ырдап беребиз, бийлеп беребиз. Сиз биздин чынар терегибизсиз. Мен сиздин чынар теректин түбүндө күтөм.